Анда Теребел шыбак жытына аңкыган чак эди. Суу көбөктөп турган. 9 жаштагы аганга кызмат кылдым. Ат чаап баратып, таамай жаа тартканды үйрөндүм. Муң билбедим, бөкпөдүм. Жүзүм жарык эди. Каган ант кылды. Намыска бек турдум. Буйругуна бекем болдум. Ок тийип жараландым. Артка кечпедим. Ишенгеним каган болду. Ишенгеним намыс болду. Намыс жыгылбады. Бугу жүгүргөн маалда айыгышкан жоодон 30 эр өлтүрдүм. Каган көңүлү толду. Жоону өлтүргөн сайын ичин жара тартып, канынан бир уурттадым. Каады жарылгандар өз карын майын жеп, жара тырбабай тез сакайышты. Тердиктин кийизин күйгүзүп, кан аккан жерибизди каарып, канын токтоттук. Аркасынан жараталгандар качып баратып жаралгандардан. Бет маңдайдан жараталгандар тайманбастар. Жоодон качкандар болду. Бөжүрөп жоодон корккондор чыкты. Алар кан талаада алмадай башы тоголонуп, дене бою кара кузгунга жем болмок. Баш сөөгү айып катары атасынын мойнуна тагылды. Чыккынчылар эми ушундай жазаланмак. Биз баатыр элдин тукумубуз. Башы кеткендер көп болду. Намысы кеткендер жок болду. Улуу тоонун топурагы күбө. Намысты коргодук, топуракты коргодук. Топуракта аталардын каны, бабалардын сөөгү, энелердин көз жашы калган. Ачка болгондо аттын кара санынан кан алып бышырып жедик. Биздин тукум ооруп жатып үйдө өлгөндү намыс көрөт. Эркекти намыска жараткан. Абалтан ушундай эмеспи? О, ошондо улуу чабышка ок камдадык. О, жоого кирерде топуракты өөп сыйындык. Айбарлуу каган айтты, бул топурак биздин топурак. Жашоо баасы бир ууч топурак менен өлчөнмөк. Бул топуракты басташкан жоо тебелегенче биздин сөөк тебеленгенине артык. Биздин жердин топурагы укмуш эди. Гүлү өсүп аңкыса жыты чиркин. Арча өсөт 1000 жылдык. Жаа тартсак жебеси карагайдын башына жетпеди. Суу энеде топурактын даамы бар. Биз алыска аттанганда бир ууч топурак канжыгада жүрдү. Топуракты коргодук, намысты бербедик. Ошондо улуу каганат кезеңи эмес беле. Эми аскадагы кийик болдук. Каганат урады. Топурак тебеленди. Каган жазатайды. Кузгун болуп көп жашабадым, кыраан болуп аз жашадым. Күн тутулду. Шуңкар боосун тытты. Кыян жүрдү. Кыргыз бытыранды болуп, ырк кетип, аң куштан күнүн көрүп калды. Ар ким керт башын коргоду. Алты саны аман, боору бүтүн ким калыптыр? Кыргыз топурагын сагындым. Өз топурагым өзүмө буйруса экен. Көкө Теңири өзүнө буйрсун, бар тилегим ушу. Жоолашкан тарап канчалык жалганчы, уруу болсо, кыргыздар ан сайын чынчыл, аруу намыскай бололу. Күн да, ай да, жер да эч жакка кетпестир, эгер намыс бизден кетпесе. Элге калкаа болсун. Кыргыз өлүп баратып да бөтөнгө баш ийбейт. Өлүмгө моюн сунганы оңоюраак. Ыбырсыбай, муңбай, майдаланбай, жаркып бийик жашайлы. Намыстан кетпең, эгерим коркпоң, айныбаң. Каныбек Иманалиев, Каганат.